Биз азыр Төө ашуунун туу чокусунда турабыз. Төө ашуу деген ашуу бар. Бул туннелден чыктык. Чыкканда эле жерди карасаңар, бул жерде баклажка, бутылка, мусоркалар толуп калган. Мына бир аз эле өйдө басалы да. Баклажкалар, эми бул жерде бир свалкадай эле көрүнүш. Кол каптан бери мына контейнерлер жатат, тамеки, сүт. Бул жерде мондай целлофановый пакеттер, бул мындай эле көрүнүш болуп. Эми ушул көрүп атасыңар, тетиги жака чейин, туннель бүткөнгө чейин ушундай көрүнүш. Элдер бул жерден токтоп, эс алып, чай пай, суу ичет дагы, баардыгын ыргытат. Эми ойлойт болуш керек, менин машинам таза болуш керек деп туруп, ичип бүткөн баклажкасын сыртка ыргытып салат да. Айланайын туугандар, оштуктар, жалал абадтык, таластык, баткендик, ушул жолдон өткөндөр жана коноктор, силерге мындай кайрылам да, ушу ыргытпай, жөн эле мусоркага, мусорка деле бар тетиги жактачы, ошол жака ыргыткыла. Себеби биз эң мактанганыбыз эмне? Бул тоо дейбиз бизчи, кыргыздар. Тообуз менен мактанабыз, тоолорубуз бийик, жаратылышыбыз укмуш деп. А бирок ушу жаратылышты өзүбүз эле ыргытабыз. Муну американецтер, японецтер келип ыргытпайт. Бул баклажкаларды өзүбүз эле, кыргыздар, ыргытабыз мунучу. Анан эгерде ушул эң чокуда турган, эң бийик чокуда ушундай көрүнүш болсо, мен билбейм анда. Жаратылыш, жаратылыш деп коебуз, а жаратылыштын, мына жаратылыштын туу чокусунда мына ушундай көрүнүш. Жолдун наркы чети кудум ошондой көрүнүш. Ал жакта дагы баклажкалар, пакеттер толтура.